Куралбастык адамдын жүрөгүн карайтат. Анын ичинде таарыныч, өзүнө ишенбөөчүлүк бар. Өзү түшүнүп турган жок. Мындай адамдар ийгиликтүү адамдарды көргөндө ал өзү ийгилик жаратуудан коркот го. Ийгилик жараткандарды көргөндө анын ичинде андай нерсе жок го. Ийгилик жаратуу, бир коркпой алдыга жылуу деген нерсе жок. Өздөрү рамкада турат. Рамкада туруп алып, сырттагы эркин адамды көргөндө кыжыр кайнайт, ачууланат. Анан ошол жерден ушак айың чыгат, сөз чыгат, кайра өзү ооруп калат. Ушак айткан адамдар көп ооруйт деп айтылат. Көрө албас адамдар көп ооруйт деп айтылат. Балекет, сыйкыр деген нерселер бар. Мындай нерсе аябай өкүнүчкө карай көп. Мен дагы билем мага анча-мынча сыйкыр кылгандарды. Ошон үчүн мен адамдарга айткым келет, кимдир бирөө сага көрө албастык кылып атса, кимдир бирөө сага сыйкыр кылган болсо, кимдир бирөө сени тебелесе, тепсесе, кордосо, аны менен күрөшпө. Сен күрөшсөң анын деңгээлине түшүп кетесиң. Үн тонуң бузулат, походкаң бузулат, үй бүлөңө зыян, өзүңө зыян. Ал уулуу адамда сен да ууга толуп каласың да. Анын көзүнөн заар чачырап турат эле, аны менен тең тайлашып отуруп, сенин да көзүңөн заар чачырап калат. Өз өмүрүңдү сүр, аларды Кудайга тапшырыш керек. Чындап Кудайга тапшыруу керек. Алла Таала мен бош эмесмин дебейт.